Болот. Баш бергенге баш берсин, узун өмүр жаш берсин, пайгамбар батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин. Казаныңар толгон аш болсун, үйүңөр толгон баш болсун, чайпаганыңар чай болсун, чайнаганыңар май болсун. Бергениңер той болсун, сойгонуңар кой болсун, дасторконуңар нанга толсун, короңор малга толсун. Керегеден баш чыгарыла, келин алып кыз чыгарыла, булагадан баш чыгарыла, уул үйлөп кыз чыгарыла. Уулуңардын урматын, келиниңердин кызматын көргүлө. Керегеңер кепти болсун, келиниңер септи болсун, алдын бала бассын, аркасын мал бассын. Кылган ишиңер оң болсун, Кызыр ата колдосун, баардык ишиңер оң болсун, пайгамбарлар колдосун. Кобоздун этин ашагыла, 90дан ашып жашагыла. Жакканыңар арча болсун, жамынганыңар барча болсун, кармаганыңар акча болсун. Кийгениңер суусар болсун, мингениңер тулпар болсун. Алган жарыңар менен, бала чакаңар менен кыздардын өмүрү узун болсун. Рахмат. Алган жарыңар менен, апаңар менен эл ичинде ойноп күлүп эсен болгула. Чоң рахмат. О, майли, майли. Көп койбок. Бере бер. Алла Таала аш берсин, аш бергенге баш берсин, узун өмүр жаш берсин. Пайгамбар батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин. Казаныңар толгон аш болсун, үйүңөр толгон баш болсун. Кылганыңар той болсун, сойгонуңар кой болсун. Чайпаганыңар чай болсун, чайнаганыңар май болсун. Өрүшүңөр малга толсун, дасторкон нанга толсун. Керегеден баш чыгаргыла, келин алып кыз чыгаргыла, улагадан баш чыгаргыла, үйлөп кыз чыгаргыла. Керегиңер кепти болсун, келиниңер септи болсун. Өмүрүңөр узун болсун, өрүшүңөр жайык болсун, пешиниңер жарык болсун, периштеңер урук болсун. Жолуңар шыдыр болсун, жолдошуңар кызгын болсун. Уулуңардын урматын, кызыңардын кызматын көргүлө. Топоздун этин жеп жашагыла, 90 эмес, 100дөн ашып жашагыла. Өмүрүңөр өчпөс чырак болсун, ыкыбалыңар соолбас алтын булак болсун. Көңүлүңөр көк тиреген көлөкөлүү чынар терек болсун. Алган жарыңар менен, энеңер менен, бала чака, ага тууган эл журтуңар менен эсен болуп, баарыңарга чын ден соолук, бакыт талаа, ай узун өмүр берсин. Иштеп аткан ишиңер ийгиликтүү болсун. Бар болгула, бир болгула, ынтымак болгула. Ынтымак бар жерде ырыс бар деп ата бабабыздан калган сөз бар. Жегениңер жүзүм болсун, өмүрүңөр ар дайым жаныңарда жакшылык жандап түшсүн, ушул айткан жакшы каалоо тилекти Кудайым колдосун. Себетке баталып койгула. Себетке батырып келе. Амин. Чын ден соолук, бакыт талаа, узун өмүр берсин. Баардыгыңар эсен аман, бала чака, ага тууган эл журтуңар эсен берип, ушул себет берген кыздын болсун, өрүштөрү жайык болсун, пешенелери жарык болсун. Алган жалдары, бала чака, ата энеси менен баары эсен аман болуп, өнүп өсө берсин. Куран окулат эми, а? Отургула эми. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Эски журт, ата конусунун жээги, эч ким жок, ата канат уулуң келди, эзилип жан дүйнөсү эңшерилип, эсте жок канчанчы бир муунуң келди. Ак сайын күчөп жүрөк эзилгени, ал олоп түтөп эңсө сезимдеги азыр мен нарчотунга болом того, апамдын бышкан нанын жегим келди. Ошондо көркөм өмүр көрктүү элим, ойноп кез, жайлообузда өтчү эле жылдыздар таркаганча турган атам жүзүмдөн мээрим төгүп өпчү эле. Таң сайын күчөп жүрөк эзилгени ал болот түтөп эңсөө сезимдеги. Азыр мен нар чотунга колум тодо, апамдын бышкан нанын жегим келди. Кең жайлоо эңсиреген ата конуш кыйынго аталардай ата болуш кылгырып көздүн жашы жүзүмдөгү кыялдар өмүрүмдүн күзүндөгү. Таң сайын күчөп жүрөк эзилгени ал болот түтөп эңсөө сезимдеги. Азыр мен нар чотунга колум толо, апамдын бышкан нанын жегим келди. Бышкан нанын жегим келди. Энең менен, карындаштарың менен, тууган уруң менен келип ата энеңе Куран окутуп атыпсың, рахмат. Ошолордун жаткан жери жайлуу болсун, болсун, силерден ыраазы болсун. Ошолордун уруктары силерди ар дайым колдоп таяп жүрсүн. Силер ушул калган бала чакасына, кыздарына, балдарына силерге ушу чың ден соолук, узун өмүр бактаалай берсин. Жолго чыксаңар, жолуңар шыдыр болсун, жолдошуңар кызыл болсун. Мына аш берип атасыңар элге. Аш бергенге баш берсин, узун өмүр жаш берсин, пайгамбар батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин. Не тилесеңер, тилегиңерди Алла Таалам баардыгын берсин. Алхамдулиллахи раббил аламин, аррахманир рахим, малики явмиддин, iyyoka na'budu va iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huval hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man zal-zazi yashfa'u indahu illa bi'iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa ma sha'a. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Курандын сообабы жана жеп өткөн даамдардын сообабы аламдан өткөн бөкөлө абабыздын жана апаң ким эле? Саткын. Эненин урукуна тийип, жаны жаннатта болуп, бейиши болсун. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан. Рахмат. Рахмат. Экенин сен десем толгонуп кетемин. Апамдай асырап өстүрдү, сүтүңдү мен актар бекемин. Көңүлгө жат болуп келесиң, киндик кан тамызган ата журт, чалыксам үч кубат бересиң. Элибиз көбөйүп торолуп, илимге билимге жетиштик, тынчтыктын тусуна оронуп. Зоболоң жылдызың, гүлзардай кулкумду кызың, таанылган сөздөрү өнүктү, кечээки тод өскөн кыргызым. Кымбатым өскөн жер мекеним, бактылуу бир балаң экеним. Атамдай алпештеп чоңойттуң, наныңды мен актар бекемин. Атамдай асырап чоңойттуң, наныңды мен актар бекемин. Сарайдын мына кыздар келиптир бүгүн, Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Кетели ушулар кичине кыздар эле бүгүн эрезеге жетип, мына бирөөгө аш бергидей болуп, аталарын эстеп, Куран окуталы деп келишиптир. Чоң рахмат деп атабыз. Мына балдар бар экен, олутун өчүрбөй, түтүнүн булатып отурушат ордунда. Акам өлгөн жок экен, өлбөптүр. Кыздары бар экен, балдары бар экен. Жакшы эми ушул кыздардын өмүрүн берсин, атасынын арбайлары колдоп, жөлөп, апаларынын маңдайында куштай кылып багып жакшы жүргүлө. Мына акаларыңарга каттагыла, мындан кийин жакшы жүргүлө, бизге келгиле. Түркүндө бир бала болуптур дегенде эле жөнөй бергиле, булар жөнөсө жөнөсө качып болуп келе бергиле барганда. Рахмат, жакшы. Тоюмбек эже кандай? Жакшысызбы? Кыздарды мына чоңой. Ден соолукта жакшы отурасыңарбы туугандар? Ушу кыздарым келип, баарын атасын, немесин неме кылып сыйлаганына чоң рахмат. Күйөө балдарга да ушунча рахмат. Иштерди кылып, тайманбай отурушуп, баарын аткарып, неме кылышканына чоң рахмат. Ден соолукта болсун, ошо балдарынын күнүн, күчүн көрүшсүн, ынтымак болушун, туугандарды сыйлаган күйөө балдардан болсун, а. А, рахмат. Кол чабуулар болсун жакшы күйөө балдарды. Сүйүн ака, мына бүгүн Туугандар, мына бүгүн мына атамдын арбагын эскерип, мына карындаштарым келиптир, күйөө балдар келиптир, бир туугандарыбыз, ушу жеңелерим, эжелерим келиптир. Ушуларга рахмат, баарыңарга. Мына карындаштарыма рахмат, ушунча атасын эстеп, ушу келип, куран окутуп, элден бата алганына. Ошого ошондой эле мына күйөө балдар, тынч болгула силер дагы, алган жарыңар менен бактылуу болгула, бала чакалуу болгула. Мындан кийин келип тургула, катташкыла биз менен. Кудай кааласа, бул үйдүн чоңу эле менмин. Эми келип, анча мынча өткөн кеткенди унутуп, карындаштарым, келгиле баарыңар. Ар дайым жол ачык, үй ачык, бизге келгиле, тынч болгула. Рахмат силерге. Рахмат, рахмат, рахмат. Жеңе, сиз да бир сүйлөп коюңуз эми. Рахмат. А, Букушик, кандайсың, жакшыбы? Мына күйөө балдар келиптир, сиңдилериң келиптир, бир жакшы сөздөрдөн сүйлөп кой эми, бал сөздөрдөн. Ооба. Ой, рахмат, куш келипсиздер. Мына кыздар, айрыкча мына атаңардын олуту, келип кетип тургула чоңойдуңар эми. Биз бир тууганбыз. Тынччылык берсин да. Бала чакаңар менен эсен болгула. Балаңарды жакшы сыйлап, куштап жүргүлө, а? Куш келипсиздер. А, рахмат, рахмат, рахмат. Тоюмбек эже, рахмат. Сүйүн ака, ушу уулдун көргүлө урматын, кыздын бир көргүн кызматын, айыл дагы эл сүйгөн, көргөн жандар сүйүнгөн, ынтымактуу, ырыстуу, ушу жакшы ата, апа, эне болуп тойлорду кылып жүрө бериңиздер эми. Жакшы нерселерди каалайм эми. Рахмат ушу. Алгандыра аркасы кайрымдуу болуп, небере чөбөрөсүн, бала чакасын, кыз кыркындарын баардыгын колдоп жүрөсүн. Рахмат. Ооба, арбак ыраазы болсун. Карт байланып коеюн. А, жакшы, жакшы. Азыраак дедим го, чыкпады. Кылбайсыңбы? Узатпайсыңбы? Башым утап калыптыр. Узатсам. Мына кыздарга бергиле, мына. Мына калбасын. Өтөр. Ичкиле. Келгиле. Мына кесип алган. 50 жылдыгыңыз кут болсун. Жана жана жук болсун. Башыңыз ак, көңүлүңүз ак, бизге баш көз болуп жүрөрүң, ака. Өлөп кетем го. Мен онда да деп койсоң. Бир дасторкондон кутулайын. Ананы бер. Мен алдым уже. Ушу акамын жакшы жубай болуп жүрөрүңүз. Берсинби? Болду, калбайсыңар. Жеңе. Мыяктагылар алдыбы, кыздар? Ушул кайнактаңардын олуту эле. Баягы илгертен Эң чоң аркылуу экен. Өлүп келген, калып келген дегендей балдары бар да. Келип тургула. Тарттым баста. Тарелка койчу. Баягы ката тамак акыры. Чыкылдап чабып чаптым. Болот. Ооба, майли. Пыяла берип койчу. Ичине берип койчу. 20 жыл болуптур деп ойлонбокмун. Айнанай, башыңа көңүлүң сак болчу. Баштайбызчы, бала. Нурмира. Диле. Жок, эже, сиз ала бериңер, той. Сиз ала бериңер. Ооба, биз алып жүрөбүз. Сиз ала бериңер. Жамбаш бар. Жамбаш бар, жамбаштан. Жеңе эмес. Жеңеме, жеңеме. Мен касын алам. Коюмбу. Кашканы болду, кашка бар бекен? Бул өмүргө адам болуп жаралып, баштан өттү баё сезим балалык. Баткак кечкен андагы кез азыр жок, бардыгыбыз туш тарапка тарадык. Ата көрсөк алкыш менен бадалып, алыс эле бизден кайгыга балып. Айылыбыз чаң королуп турса да, адамдардан сезилчү эле тазалык. Кызыл тартып күнгө күйгөн жүзүбүз, кызык эле анда көргөн түшүбүз. Чурулдаган бир топ балдар чогулуп, чүкөң ойноп короч эле күчүбүз. Кой кайтарып уяйдамай ишибиз, коктулардан калган чыгар изибиз. Алып келсем омпо суюн энекем, ал олончу кубангандан ичибиз. Түшчүң элек айылдагы арыкка, сүзчүк элек каршы аккан багытка. Кезеңерде ойноп күлчү кубанчу, кеп айтчу эле кемпир менен абышка. Эмнегедир түшүн алган эмесмин, эх, балдар деп көрүнүп калышса. Байкуш жандар бир үшкүрүп алганго, балалыгы калган үчүн алыста. Ал убакта таш дегеле мончобуз, апам жунтам дегенде эле коркобуз. Ары бери качып колго карматпай, андан үйдө башталчу эле чоң согуш. Акыр күнү бабам 2-3 чапканда, азап эле түшкөн сындуу капканга. Корок эле койчу бизди жуунтуп, корочу эмес азыркыдай акчамда. Нан түгөнүп калган кезде үйүңдө, кошунада бар деп калчы түңүлбө. Бир нан берип турсун деди апам деп, мен жүрчү элем кошунамдын үйүндө. Жалгыз нандын бөлүп берген жартысын, жан дүйнөсү толгон экен шүгүргө. Кошунадан нан алганды мындай ой, үйлөрүнө кирбей калдык бүгүндө. Таңкы 7 сеператор дырылдап, сүт тарчу эле апам жалгыз ырдап. Жылуу төшөк коюнунан тура албай, мен жатчу элем эркеликтен кыңылдап. Апа-кемдин буркулдаган жармасы, ден соолукка тийчү экен пайдасы. Ойноп келсем балдар менен эшиктен, дасторкону кадимкидей жайначу. Буркуратып жез самордун түтүнүн, бизге айтып кептерин. Көчүгө көмөн каригимден тең айланып турчу эле, карыганда аламын деп түшүмүн. Тоого барып терчүн эле караган, тогондо кой бадалдардын аралап, бир чаканын толгонуна сүйүнүп, биз ал ишке кылчу элек канагат. Рахмат, эже, сизге кыздарыңыз менен, күйөө балдар менен келип, мына атама кичине куран окутуп, жолун иш кылдыңар, жакшы чоң иш кылдыңар эми, карындаштарым. Мындан кийин мына балча бүгүн туугандарга чай берип атасың, сен окшосоң дагы, үмүт тилесең, тилене береткиле. Балдарыңдын, кыздарыңдын, неберелериңдин ден соолугу чың болсун, эмне кааласаң, тилеген максатыңа жет, ден соолугуңар чың болсун, баарыбыз да тынч бололу. Жакшы күндөр, жакшы күндөр катташып болушуп жүрө берели. Амин. Ишиңер ачык болсун, периштеңер улук болсун. Казаныңар толо аш болсун, үйүңөр толо баш болсун. Кудайдан эмне тилесеңер, Кудай тилегиңерди берсин. Дасторкондор дайым жакшылыктарга жайылып, бар болгула, айналайындар. Рахмат. Майла, аш карындаштарым, Сүйүн ака, Тоюн эже, күйөө рахмат эми калча. Эмне демекчимин? Оомадыңыздар колдо болсун, дөөлатыңыздар жолдо болсун. Ыйманыңыздар бекем болсун, ырыскыңыздар кенен болсун. Пайгамбар назарын берсин, кызырын баарын берсин. Жакшылыктын базарында болгула, жараткандын назарында болгула. Бир колуңар майга жетсин, бир колуңар айга жетсин. Кыздарыңар ханышадай жашасын, балдарыңар падышадай жашасын. Кубанычыңыздар булак болсун, кудуретиңиздер кубат болсун. Өмүрүңүздөр узак болсун, бактыңыздар кучак болсун. Өмүрүңүздөр өчпөс чырак болсун, көңүлүңүздөр чөкпөс куунак болсун. Жүзгө чыгып жегениңиздер жүзүм болсун, өмүрүңүздөр узун болсун. Ушундай жакшы күндөр болсун. Ушу бала чакаңыздардын, тууган уругуңуздардын, эли журтуңуздар менен ойноп күлүп ушундай жакшы күндөрдү кылып жүрө бериңиздер. Омин. Рахмат, жакшы күндөр болсун. Эже, рахмат сиздерге дагы. Ар бириң ушу алган жарыңар менен уулуңардын урматын көрүңүздөр, кызыңыздардын кызматын көрүңүздөр. Мына бул ушул менин үйүм, атаман калган үй. Качан келсеңер, сиздер үчүн эшик ачык, билип алдыңар. Келип тургула, далаң тойлордо, жакшылыктарда жолугалы. Ошол эми. Рахмат сизге дагы, эже. Амин. Мына сага дагы чоң рахмат экен. Мына бир шылтоо менен келип калдым. Ден соолугуң берсин экен. Майли болсун. Амин. Аллаху акбар. Канчака ушул үйгө, чоң атамдын үйүнө, азыр эми сиздин үйүңүзгө канча пут кирсе, ошончо кут кирсин. Ака, жеңем экөөңүздөр, карындаштарыңыздар үзүлбөсүн. Сиз алып бийгана бышка болуң, жеңем бал бийган байбиче болсун. Жакшы кыздардын кызматын, улдардын урматын көрүң. Сиздерге жакшы келиндер, жакшы күйөөлөр насип кылсын. Кыздарыңыз жакшы келин болсун, жакшы күйөө болсун. Кудайым сиздерди ушу жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын, Кудайым ушу арамдан сактасын. Ушул жерибиз тынч болсун, тынчтык болсун. Ушундай дайым акысыз болсун деп отуруп жүрө берели. Күйөө балдар, куш келипсиңер, силерге чоң рахмат. Карындаштарыма чыдаган. Карындаштарым жакшы болуп турат, беттерине нур төгүлүп, кызыл сары. Чоң рахмат. Бактылуу болгула. Энеме да рахмат чоң, ушу кыздарды жакшы тарбиялап, жакшы турмушка узатып, сиз дагы көп жашаң, ишиңизге бар болсун, чоң апама дагы. Ата апасызга да чоң рахмат. Сизге да рахмат, баарыңызга чоң рахмат. Ушул жерде дайыма ушундай ойноп күлүп жүрө берели, өмүр кыска, эч бири бирибизге таарынбайлы, нааразы болбойлу. Дайыма ушундай ынтымакта жүрө берели, термечиктер баардыгы. Амин.